Ош шаарында референдумга катышуу үчүн 132 миңден ашуун жаран каттоого алынган, ал үчүн 73 шайлоо тилкеси иштеп турду. Жыйынтыгында 37 700 жаран доош берүүгө келген. Бул көрсөткүч шайлоочулардын 28.4% гана түздү. Шайлоо комиссиясынын билдиришинче, шаардагы шайлоочулардын тизмесине өлкөнүн башка аймактарындагы жарандар каттоого алынып калган. Ошол себептүү доош бергендердин пайызы аз көрсөткүчтө түздү. Ал мисалы кээ бир жарандар көпчүлүгүн эле айталы, тааныды, бирок аппараттан чек чыкпай калды. Бизде мыйзам боюнча бир чекке бир бюллетен берилет дагы, ошол аркылуу ал өзүн шайлоочу өзүнүн ыктыярын көрсөтүп, ошол шайлоодон өтөт. Жарандардын 10 миңге жакыны идентификациялык аппараттардын иштен чыгышынан улам доош бере алышкан жок. Ош шаардык паспорт стол бөлүмү буга айрым операторлордун тажрыйбасынын жоктугу менен түшүндүрүштү. Анткени 471 оператордун ичинен 30% быйыл жаңы кабыл алынган. Алар техникаларды туура эмес колдонуп алуудан улам бузулуп калган учурлар болду. Мындай абал 30га жакын тилкеде көйгөй жараткан. Анализ жүргүзгөндө дагы ошо Центр 1.com'дун итогу чыккан чеги менен ошол биздин аппараттан чыккан итогу чектин негизинде канча жаран так шайлоого алганын ошондон кийин гана билинет. Ал эми борбордук шайлоо комиссиясынын түштүк борборунун коомдук кабылдамасы доош сатып алууларга каршы иштеп турган, бирок аталган кызмат бир дагы расмий арыздар келип түшпөгөндүгүн билдирди. Алардын жыйынтыгында Ош шаары боюнча одоно мыйзам бузуу катталбаптыр. Расмий түрдө билдирүү берилсе, ага мыйзамдын түндө жооп берилиш керек. А бирок көз карандысыз байкоочу Азизбек Ашоров жогорудагы маалыматтарды четке какты. Маселен, ал 52-98 участкасында болуп кайткан. Аталган тилкеде буга чейинки шайлоолордо 200'дөн ашпаган жарандар катталып келсе, кечээ ага кошумча 1408 адам кошулуп калган. Алардын баары студенттер. Ашоров аларды мажбурлоо түрүндө келгендерин аныктаптыр. Мугалимдер менен сүйлөшсөм, алар тескери карап кетип атышты. Эмне үчүн буларды алып келдиңер? Айылдарда каттоосуп, пропискасы айылда болсо эмне үчүн райондон бүгүн шаарга выходной күнү, окуу күнү дагы эмес алып келдиңер десек, эч кандай жооп ала албадык так. Биз өзүбүз өз ыктыяры менен келишкен, бардыгы 1408 адам өз ыктыяры менен кичинекей 200 адамдык участкага келип катталышыптыр. Эми бул таң калыштуу нерсе. Укук коргоочулар референдум алдында атайын юридикалык изилдөө жүргүзүп, баш мыйзамды өзгөртүү мүмкүн эместигин кулак кагыш кылышкан. Мындан улам алар доош берүү жарыянына мамлекеттик кызматкерлер милдеттүү катышып, театрлаштырылган маанайда өттү деп баа беришет. Нуржамал Баргыбаева, Арген Калыбек уулу, Ынтымак.